Өлкөнүн 30 жылдыгы быйыл бир нече маанилүү даатылар менен дал келди. Быйыл кыргыз жана советтик лингвист, биринчи лексиколог жана лексикограф, түрколог Кусейин Карасаевдин 120 жылдыгы белгиленет. Белгилүү Илимпоз талыкпаган эмгегинин арты менен замандашы Касым Тыныстанов эко жаңы алфавитке өтүү аракетин көрүп, Сават ачкыч деген китепчесин чыгарган. Андан сырткары мугалимдерге курстарды уюштуруп, аларга латын тамгасын үйрөткөн. Ал эми Ишеналы Арабаев эко чоңдор үчүн жаңылык деген алипбеи окуу китебин жазган. Ал эмгек кыргыз элинин 65%нын кат сабатын жойгон. Андан соң Константин Юдахин менен бирге кыргыз орус сөздүгүн иштеп чыгышкан. Ошондой эле быйылкы жылы мамлекеттик жана саясий ишмери Кыргыз АССР'нин элдик комиссарлар кеңешинин биринчи төрагасы Жусуп Абдрахмановдун да 120 жылдыгы белгиленет. Абдрахманов мамлекеттик аткаруу кызматынын башчысы болуп турганда кыргыз мамлекеттүүлүгүнүн түптөлүшүнө, анын гүлдөшүнө чоң салым кошкон. 1937 жылы антисоветтик терроризмге жана социал туран партиясын түптөдү деген жалган жалаа менен камакка алынган. Кийинки жылы атууга кетип 1958 жылы гана кайрадан акталган. Жусуп Абдрахмановдун урматына аны кичи мекени Каракол шаарында эстелик орнотулууда. Атактуу мамлекеттик ишмерлердин эмгегин улоо, элге ыңгайлуу шарттарды түзүү максатында шаар бийлиги быйыл бир катар көчөлөрдү оңдоп түзөө иштерин жүргүзүүдө. Центральный көчөлөрдү оңдосо болот да буларды. Бирөө конок келсе да эмне дейт? Көргөн киши уят да. Эми жол любой нерсеге бул артерияда чоң да. Турист кеби, продовольствие ташылабы, жол мыкты болсо туристтерге деле жакшыдыр. Эми Каракол шаарынын жолдорунун баары болбой калды чындап. Моракел, үч көчө, Токтогол көчөсү. Анан мо Тургоевди жасап атышат, анан мо Прыжевский көчөсү өтө начар абалда да. Каракол шаарынын башы болгон Токтогол жана Прыжевский көчөлөрүндө ремонт иштери башталды. Узундугу 1600 метрден ашык, туурасы 14 метрди түзгөн жолдор талапка ылайык салынат. Көчөнүн жээктеринде тротуарлар, арыктар жана жарык коюлат. Кебзе көчөсүнүн чейин иш эски асфальттарын сыйрып жана трубаларын алып дагы биякта дагы өзүнүн шаарында өзүнүн службалары бар. Алар баягы жумушту тездетиш үчүн трубаларыбызды алып, платокторубузду алып ошондой иштерди дагы азыр мында сырткары шаар бийлиги бир нече тротуарларды жана жолдорду оңдоп түзөөдөн өткөргөн. Айсулуу Асанова, БКЦ КБФ, Иният Ергешева, ЛТР, Бишкек.